Саламатсыздарбы, урматтуу курстун катышуучулары. Анда эмесе ушул өзүңүздөргө ишеним артуу курсуна кош келиңиздер. Негизи эле эң башында эле ар бирибиз ар кандай даражада турабыз да. Мына кээ бирөө студент, кээ бирөө давно эле университетти бүткөн, кээ бирөө аял киши, кээ бирөө мырза болот. И ар биринин өзүнө болгон ишеними ар кандай болот да. Мына мисалы үчүн эң биринчи азыркы капиталисттик заманда адам менин ишенимим качан көбөйөт, качан мен бир айлык доходум чоң болсо, ошондо өзүмө ишеним артат деп ойлойт да. Эми совет мезгилин алалы. Совет мезгилинде наоборот, сен башка адамдардан бай болсоң, сен ошондо сени куугунтуктачы да, шылдыңдачы, бул миллионер, бул спекулянт дечи да. Демек, ошол жашоого жете турган эле, мисалы үчүн айына 100 рубль беле, 200 рубль беле ошондой айлык алса, бул адам өзүнө ишеними күчөп, мындай жакшы эле болчу да. Демек, ишеним акчага барабар болбойт. Вот ошону эстеп алгыла. Азыр бир айда канча акча таап атсаңар, өзүңүзгө болгон ишенимди ошол акчага байлап койбоңуздар да. Анан эгерде бир айда ошондой доходко жетпей калсаңар же айлык албай калсаңар, иштебей калсаңар, дароо эле өзүңөрдүн ишенимиңерди вообще эле плинтустан ылдый кылып чүрүп саласыңар да. Мисалы үчүн бир эркек бизнес ишкерлик алып ай сайын $5000 таап атса, кризис болуп же пандемия болуп айлык таппай калды. Все, анын ишеними вообще полдон ылдый түшүп кетет да. Ой, мен ушундай колуман келбейт, ушундай экенмин деп баштайт өзүн жепчи. Элестетиңиз, мына кичинекей баланы алалы да. Кичинекей бала ал акча деген түшүнүгү да жок, ай сайын эч кандай айлык албайт, доходу жок. Бирок өзүнө болгон ишеними ашып ташып атат да. Кыялдары тимелетет, тиги айга жетет, космоско жетет, колуман баардыгы келет деп ойлойт, мен элдин баары жакшы көрөт, сүйөт деп ойлойт да. Демек өзүнө болгон ишенимсиздик каерден пайда болот? Айлана чөйрөнүн таасиринен пайда болот. Садиктен жана мектептен алган тарбиядан пайда болот. Анан ата эненин дагы кечке эле салыштыра бергенинен пайда болот да. Тиги Асан жакшы окуйт. Тиги Асан иштеп атат, сен иштебей жатасың. Тиги Асан үйлөнүп атат, сен дагы эле кызың жок. Ушинтип ата эненин болгон сөздөрүнөн, анан эң биринчи ушу бала бакча менен мектеп өтө жаман туура тарбиялап коет да. Баардыгын бирдей удобный болсун деп аракет кылат. Анткени эгерде сиз айырмаланып турсаңыз, талантыңыз ташып атса, сизди ошентип басып тимеле жанагыл. Сиз элестетиңиз, сиз квадрат болсоңуз, ошону треугольникке мындай матырып киргизишет да. Кадимкидей, ой, тигилер ушундай экен, мен андай эмесмин деп өзүңүзгө ишенимсиздик пайда боло баштайт. Же болбосо сиздин акча таба турган мүмкүнчүлүгүңүз, жөндөмдүүлүгүңүз такыр башка жерде, бирок азыр сиздин коомдо андай багыт еще ачыла элек да. Анан сиз ойлойсуз да, мен эмнеге башка адамдардай эмесмин, эмнеге мен колуман келбей атат деп өзүңүздү мындай жемелей баштайсыз. Же болбосо аял киши келинди алалы. Келиндин максаты үй бүлөдө мындай сонун уют, жакшы бир сонун бир атмосфера үй бүлөдө создавать этиш керек да. Анан ал байкуш келинди эле кайненеси же күйөөсү жемелей баштады да. Сен үйдө эле жатасың, биз силерди багып атабыз, сен деле барып иштешиң керек деп жанагыл аялды. Анан мейли деп тигил аял кой иштейин деп байкуш жумуш тапса, кайра жемелей башташайт. Сен эмне иштеп эле жүрөсүң, үйдө тамак аш жазабайсың, жакшы атмосфера жазабайсың деп. Анан байкуш тигил аял келинине экиге ажыратылып кетиш керек экенби? Бир бөлүгү барып иштеш керек экен, бир бөлүгү барып үйдөн тамак аш жасаш керек экен да. То есть бул туура эмес, башка бирөөнүн күтүүлөрүнө, то есть орусча айтканда ожиданияларына биз окшошобуз деп атып, өзүбүздүн неуверенностьтибизди пайда кылабыз да. Ошон үчүн ар бир адам өзүнүн обязательство, задачасын башынан эле түшүнүш керек. Күйөөгө тиерде кадимкидей күйөөңүздөн сурашыңыз керек да. Сен менден эмне күтүп атасың?
мен кандай болушум керек? Мен үйдө отуруп үй бүлөнү жакшы карашым керекпи, же болбосо барып иштешим керекпи? Ошол сенин күтүүлөрүңдү заранее эле айтып кой деш керек да. Же болбосо эркек киши эң биринчи өзүнөн эмне күтүп атат? Эң биринчи ал сүйгөн жумушун таап, сүйгөн жумушун аткарыш керек да. Ошондо гана калган жагынан дагы уверенность пайда болот. А то эркек кишилер приоритетти туура эмес коюп атат да. Эркек киши бир кандайдыр бир кызды табат дагы, ойлойт да, ой, мен ушу кызды сүйөм, күйөм, ушул кызга үйлөнбөсөм мен жашоом, турмушум болбой калат деп эле тиги кыздын аркасынан преследовать этип чуркап жүрө берет. А өзүнүн иштеген жумушу жок, өзүнүн жашай турган үйү жок, эч кандай бир перспективасы жок, анан тигинин аркасынан жалдырап жүрөт да. Кыздын деле акылы бар да, ал ойлоп атат да, хорошо, үйлөндүк, анан эмне болот? Үйүбүз жок, квартиралап жүрмөк белек. Же тигинин алган мындай кадимкидей доходу жок болбосо кантип кайсы акчага жашайбыз деп, ошонун баарын рационалдуу түрдө ойлонот дагы, тигил эркектен наоборот алыстайт. Ошондуктан, урматтуу менин көрүүчүлөрүм, эгерде сиз уверенность, өзүмө ишеним керек десеңер, эң биринчиден кандай өзүңүздөрдөн эмне күтүп атасыз, адамдардан эмне күтүп атасыз, ошого жооп беришиңиз керек да. Азыр сиз өзүңүздөн эмне күтүп атасыз, эң биринчи очередде эмне турат, вот ошого жооп бериңиздер да. Анда эмесе бүгүн биринчи сабак, орусча айтканда проясним ожидания деген нерсе да. Сиз конкретно үй тапшырмасында бул суроого жооп бериңиз. Мен өзүмөн эмне күтүп атам? Мен өзүм кандай болсом, өзүмө жагат элем, менде ишеним пайда болот эле деген суроого конкреттүү түрдө жооп бериңиздер. Ошого жооп бергенден кийин анан экинчи сабакка өтөбүз. Кийинки жолугушуудан Кудай буйруса көрүшөбүз.